Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Урматтуу мусулман бир туугандар, Алла Таала баардыгыбыздын ниетибизди, кылган ибадаттарыбызды, Кудайым жакшы ниеттерибиздин баардыгын кабыл кылсын. Бизде мына Кудайга шүгүрлөр болсун, мына динибиз келип, элибиз динибизге тартылып, мечиттерибиз жаштарыбызга толуп, ушундай бир дин байлыгын жашап аткан учурларыбыз. Алла Субханала Таала бул дүйнөгө адам баласын жаратканда түрдүү байлыктарды жараткан. Ошо байлыктардын эң улуусу кайсы десе, адамдын ыйман байлыгы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошон үчүн хадисте: «Мени момундун, Аллага ишенген адамдын абалы таң калтырат. Анын эгер башына бир жакшылык, бир кубаныч келе турган болсо, ага шүгүр кылат. Эгер башына сыноо келсе, ага сабыр кылат», — деген. Урматтуу бир туугандар, ыйман деген ушундай байлык экен. Ыймандуу адам пайгамбарды таң калтырган ишти кылат экен. Ыймандуу адам адамды таң калтырган иш кылат экен. Ыймандуу адам бир Алла Таалага жаккан ишти кылат экен. Баардыгыбыз ошондой күчтүү ыйманга Кудайым ээ кылсын деп Жаратканыбыздан тилеп кетели. Урматтуу бир туугандар, Алла Таалам ушундай ыйман байлыгын бердиби? Мындан 30-40 жыл мурун мына элибиз күбө, бир класста 10 бала окуп бүтө турган болсо, ошонун 60-70 проценти сөзсүз бир аракеч болуп, ушундай бир арак ичпеген киши жок болуп, үй бүлөлөр бузулуп, ушундай абалдарда жашайт элек. Адамдар дин дегенди билбейт эле. Дин билбеген үй — бактысыздык, дин билбеген үйдө тазалык болбойт, дин билбеген үйдө улуу кичүүнү сыйлоо болбойт. Урматтуу бир туугандар, эми Кудайга шүгүр, эгемендигибиз менен чогуу динибиз келди. Динибизде талпынып, адамдардын аракети, бири бирин чакырып отуруп, мына 30 жыл эгемендигибиз болуп аткан болсо, ушу көрүп болбогондой, Алла Таалага тынымсыз шүгүр кылгандай абалда адамдарыбыз ошо мечиттерибизге келип, динибизди кабыл кылып, тынымсыз ошо ажы умраларды кылып, орозолорду тутуп, ушундай бир жакшы күндөргө Кудайым жеткирди. Бирок ушу жеткирген нерселерди, урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз сүйүнүч менен, шүгүр менен кабыл кылып, ошону аягындагы Кудайым жакшыртып бер, Алла Таалам, ушу кайра бир сыноолорго калтырба деп Кудай Тааладан тилейли. Эми, бир туугандарыбыз, ааламдашкан дүнүйө экен. Дүнүйөнүн кайсы, ааламдын кайсы бурчуна барба, баардык нерсе аралашып, аалам бир чоң кыштакка айланды, бир айылга эле айланып калды. Чет мамлекеттердин кандай бир маданияты да бизге ошо ааламдашкан учурда кирип келди, алардын үрп адаты да кирип келди. Ошо динде дагы ар кимдин өзүнүн үрп адатына аралашкан нерселери болуп дагы бизге кирип келген учурлар. Бирок сиздерге кайрылып айтарыбыз, урматтуу кыргызстандык мусулман бир туугандарым, баарыбыз бир мамлекеттин жараныбыз, бир желектин астында, бир туунун астында күн өткөргөн адамдарбыз. Бир мамлекеттин, бир жердин абасын жутуп, ошол жердин суусун ичип, ушул жерде кыргызмын деп, кыргызстандыкмын деп паспортун көтөрүп жүргөн, ошого сыйманып, сыймыктанып жүргөн, жүрөгүндө ыйманы бар инсандарбыз. Урматтуу бир туугандар, биз эми тарыхты алып көрөлүчү. Тарыхыбызда өзгөчө кыргыз эли көчмөн эл болгон. Көчмөн элдикте ошо ата бабаларыбыз ошо акыйда деген илим болот, Кудайга байланышкан, ушу биздин көзүбүзгө көрүнбөгөн нерселерге байланышкан илим, ишеним илими. Ушул акыйдада имам Матуридий деп улуу зат өткөн. Ошол киши ушуну системалаштырып, бир нукка салып берген чоң аалым болгон. Ошол кишинин жолун кармап келген ишеним илиминде, урматтуу бир туугандар, ошон үчүн бизде ошо акыйдабыз туура болгон үчүн бири бирибизге жек көрүү болгон эмес. Ал учурларда азыркыдай Ички иштер министрлиги болбосо, Улуттук коопсуздук комитети болбосо, адамдарды тыйып турган кокту колокто жашасак, эгер акыйдаларыбызда бир проблема болгондо, ошол кезде бири бирин кырып коймок адамдар. Бирок ошол кезде бир нанды, ачарчылык учурларда бир нанды экиге бөлүп, бир кап ун менен бир айыл жан сактаган учурларды да өткөргөн. Ошол учурларда биринин канына бири кирген эмес, диний нерсени себеп кылып, ошону кастык кылып кирген эмес. Бул эмнени далил болот? Бул биздин ата бабабыздын тутуп келген акыйдасынын тууралыгына далил болот. Анткени ата бабабыздын тутуп келген мазхабынын тууралыгына, ошонун улуу мазхаб экенине, улуу акыйда экенине, чыныгы акыйкат экенине далил болот. Эми күнүбүзгө келди, ааламдашкан, жана башында айткандай, ааламдашкан учурларга келдик. Бирок адамдарыбыз азыр ушинтип бир нерселерди киргизе калам, кой, мунуң туура эмес деген дагы жаштарыбыз көп чыгып кетип атат. Бир туугандар, эсибизге келели баардыгыбыз, бул деген дин деген оюнчук эмес. Дин деген жөн эле бир 2 жыл, 3 жыл окуй калып туруп, анан божурай турган нерсе эмес. Аалымдар буга, мына, пайгамбарыбыздын динибиз келип, пайгамбарыбыз дүйнөдөн кеткенине бир 14 кылымдан ашык учурлар болуп атат. Ошондон бери пайгамбарыбыз тууралуу миңдеген китептер чыкты, урматтуу бир туугандар. Курандын аяттарын ошондон бери аалымдар өмүрүн берип ушуга жазып келатышат. Мунун океандай болгон нерсе. Бул динди жөн эле оюңдан алып, интернеттен төрт хадисти окуй калып туруп, анан минте турган нерсе эмес. Баардыгыбыз мусулман бололу, бирок баардыгыбыз аалым, молдочулук кылып, билимибиз жетпесе дагы бир аалымдай көрсөткөндөн сак бололу. Ар кимдин өзүнүн кыла турган иши бар. Илгери ушундай нерсе бар экен: бир адам бир саат, ата бабасынан калган саатты баласына белек кылып берет экен. Баласы эми бир эски саат, койчу эми ушуну дегендей кылганда, атасы: «Эй, балам, муну сен жек көрбөгүн, бул сен, мен сенин атаңмын, сага берип атам. Бул саатты менин атам мага берген, менин атама анын атасы берген, сенин бабаңдан калган саат бул, муну барктап жүргүн», — дейт. Ошенткенде, «Муну эмне кылам?» дегенде, «Бар, базарга баасын билип келчи», — деп базарга алып барса, 1000 сом, 2000 сом болот. Келгенден кийин эмне кылчы эми? «Ломбардка барып көрчү», — десе, такыр эле 500 сомго баалайт. Андан кийин «Ушул саатты алып барып музейге барып көрчү», — дейт. Музейге барса, бир 100 000 деген акчага баалайт экен баягы саат. Баласы: «Музей ушундай баалады», — дегенде, «Урматтуу балам, көрдүңбү?» — деген экен. «Сен дагы баалаган, өзүң татыктуу болгон жерлерге барып жүр», — деген экен. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандарыбыз, кайрыларыбыз, азыр кээ бир туура динибиздин, могу бизге ыйман байлыгынын келгенине шүгүр деп атабыз. Бирок баардыгыбыз этият бололучу, бир туугандар. Бул деген дин деген океандай болгон нерсе. Муну сүйлөсө, аалымдар сүйлөсүн. Ар кимибиз фатва бергенден, көчөгө чыгып алып, төрт интернетте окуп алып туруп, ар жерде аалым болгондон, өзүнчө билип билбей бир нерсени жооп берем дегенден ар бирибиз сак бололу. Анте турган болсок, биздин элибиз «чала молдо дин бузат» деп ошондон айткан. Баардыгыбыз ошо динибизди жаман көрсөтүп албайлы. Баардыгыңыздарга кайрыла турган нерсе ошо. Баардыгыбыз ошо ата бабабыз тутуп келаткан нерсе, бул практикадан өтүп келген нерсе. Көрдүңүздөр, ошо кокту колотто жашаган адамдар дагы, эгер туткан акыйдасы, туткан мазхабында бир аз шек боло турган болсо, бири биринин канын төгүп коет эле да ошол кезде же укук коргоо органдары болбосо. Урматтуу бир тууган, акыйдабыз түзбү, мазхабыбыз түз келатабызбы? Эми мындан кийин дагы ошо акыйданы улантып кетели. Келиңиздер, ханафи мазхабыбыз бар, матурудий акыйдабыз бар. Ушул нерсени жүрөгүбүз менен кабыл кылалы. Илимге, ушу динди билип туруп сүйлөйлү. Билбесек, туура катардагы мусулман бололу. «Мен жөн эле мусулманмын» дейли. Мечитке барып койсоң эле аалым болуп калган жоксуң. «Мен мусулманмын, мусулмандыгымды аткарып атам, аалымдардан сурагыла» деп, аалымдарга жолдоп турганга, ушундай нерсеге көнөлү.